Теперь, чтобы открыть официальную часть нашего вечера, самое время пригласить в октагон очень уважаемых людей под ваши бурные аплодисменты. Президент Всемирной Федерации WEF Кудырмышев Руслан, под ваши бурные аплодисменты. А также встречаем президента Всемирной Федерации WEF по Карасуйскому району Аманкулов Рашид. Под ваши аплодисменты. А также встречаем депутатов городского кенеша города Карасу Кукоев Полот и Чамбаев Ахэл. Ваши аплодисменты, Карасо! Дорогие друзья, вас приветствует Кудырмышев Руслан. Ваши аплодисменты. Ассаламу алейкум, урматту, Карасу, жергесин тургундары. Ушул мелдешке, хуш келип сиздер. Эмне дейбиз, эми ушул Карасууда өсүп жатканына абдан сүйүндүрбөй койбойт, анткени ушул эле стадиондо 2 жыл мурун ири чоң эл аралык турнир өткөрүлдү элек. Ошондо дагы сүйүнтүп ушундай стадион толуп берип, кыргыз мушкерлерибизди колдоп, колуңарды чаап болушуп дегендей абдан ошого мен чоң ыраазычылыгымды билдирет элем. Жана айтып кетчү нерсе, бүгүнкү мелдеште ушул Узбекистан, Казахстан, Таджикистандын эң мыкты деген мушкерлери биздин эле мушкерлер менен беттешип, ошо кимиси кыйынын, кимиси профессионалдуулугун көрсөтөт деп туруп менин чоң ишенишим бар. Эми ар дайым айтып кетет элем, кыргыздын балбандары бар болсун, кыргыздын ушу желегин ар дүйнөдө желбиретип жүргөн биздин спортчуларыбыз ушул рингден, мен ойлойм, ушуяктан баштап дүйнө жүзүндө Америкага UFC'ге жетет деген чоң ишеничим бар. Ар дайым бар болуңуздар. Бүгүнкү турнир унутулгус бир спорттун тарыхында алган күндөрдүн бири болсун. Чоң рахмат. Под ваши бурные аплодисменты вас приветствует мэр города Карасу Хутугалы Калчакович. Рахмат. Кутман, кечиңиздер менен урматтуу спорт көрөрмандары. Мына жанатан бери биз сиздер менен Карасу районунун борбору болгон Карасу шаарындагы Манас стадионунун залында жакшынакай турнирдин өткөрүүбүзгө күбө болуп отурабыз. Урматтуу коноктор, урматтуу алыс жакындан келген Өзбекистан, Таджикистан, Казакстан мамлекеттеринен келген спортсмендер, биринчиден Карасуу жергесине кош келиңиздер. Урматтуу шаардын, урматтуу райондун тургундары, урматтуу келген коноктор, дайым эле Карасуу району кайсыл жагынан болбосун, ээлеген аянты жагынан, калкынын саны жагынан, меймандостулугу жагынан Карасуу дайыма алдыңкы орундарда болуп келген. Бүгүн дагы бир ошого күбө болуп отурабыз, урматтуу көрөрмандар. Сиздерди мен Карасуу районунун рай администрациясынын атынан, аким Матраимов Тилек Исмаиловичтин атынан сиздерге дагы чоң бир саламды жолоп койгонго суранды. Ал киши бүгүнкү турнирге катышам деп аракеттенди, бирок командировкага байланыштуу келе алган жок. Эми баарыңыздарга ийгилик каалаймын. Спортсмендер күчтүүсү жеңсин, таза күрөш болсун. Бир гана сураныч судьялардан, ал сырттан келген конокторду коноктой сыйлап, бирок чыныгы күрөштө чыныгы балбан жеңиш керек. Кудай буюрса бүгүнкү ушул турнирден кийин Карасуудан, Оштон, жалпы эле Кыргызстандан Европа дүйнөгө атагы чыккан спортсмендер чыккат деген үмүттөбүз. Кудай буюрса ошонун артынан барыбыз иштейли. Ишиңиздерге аманчылык, тынчылык болсун. Дагы бир жолу ушул турнирди аман эсен өткөрөлү. Чоң рахмат.
Эң мықты сөздер, қол шаулар. Теперь передаем слово президенту Всемирной Федерации WEF по Карасуйскому району Аманкулов Рашид. Салам алейкум, Карасу елим. Бүгін ұшындай чоң турнир өткөрі отауыз, шо сілерді келіп, көріп, ес алып, өз-өздің қырғыз байестер өзге, мүшкерлер өзге, балет етіп кетті ішіңіздерге ішіне өз. Біздің ниеті өз, мақсаты өз, шол жаштарды спортменен әлектеніп, көчеді бейбаш жүргенден, ичеп, наркотиктер менен мындай неме кылгандан алысыраак болуп, спортко тартыш үчүн ушундай турнирлерди көбүрөөк өткөрүп, Карасуу элин, жаштарын спорт менен дүйнөгө таанытып, Кыргызстанды эмес, Карасууну дагы таанытышка мындай жаштардын күчү жетет деп ойлойм. Келгениңиздерге рахмат, меймандарга Өзбекстан, Тажикстан, Казакстандан келишти. Рахмат айтабыз. Кудай буйруса биз эң честный, орусча айтканда честный бойлорду турнирлерди өткөрөбүз деп сүйлөштүк. Куда халаса жакшы болот деп ойлойм. Кол чабып, өзүбүздүкүлөргө балет этип туруңуздар. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кол чабылар. Теперь приветствуем депутата городского кенеша города Карасу Кокоева Полота. Ассаламу алейкум, Карасу элим. Ушул турнирде ушул уюштуруучуларга, ушул жерге катышуучуларга, ушуну алып барган алып баруучуларга баардыгына рахмат. Эми баардык сөздөр сүйлөнүп кетти. Мен силерге баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр, баардыгыңар тынчтык, амандык болсун. Жерибизде тынчтык болсун, элибиз тынч болсун. Жакшы алдыңкылар утуп, узактан келген коноктор капа болбой, жакшы жолу менен келген болсо, жакшы жолу менен кетишсин. Баарына тынчтык, амандык каалайбыз. Рахмат. Теперь, дорогие друзья, самое время открыть. И передаю слово Кадырмышеву Руслану. Урматтуу Карасуу жергесинин тургандары, эң негизгиси бүгүн ушундай мындай турнирлерди биз Кыргызстанда гана эмес, дүйнө жүзү боюнча өткөзүп келатабыз. Азыркы кезекте улуттук кулатуу эртаймаш федерациясы Орто Азияда эң биринчиликти, эң биринчи орунду алып турган кезеги болуп атат. Мен ойлойм, ушул бир улуттук кулатуу эртаймаш спортубуз мындай деңгээлге жетиши бул эң негизги ушундай Аманкулов Рашиттай болгон инибиз менен ушундай адамдар бар үчүн ушундай ийгиликтерге жетебиз деп айтып кетет элем. Эми турнирден аземи ачык деп жарыялайм. Рахмат. Кол чабылар.
Отлично, Карасу, ваши аплодисменты. Давайте проводим аплодисментами наших уважаемых гостей.